мына ошол динибизди билбегенден, баалуулуктарыбызды билбегенден, пайгамбарды тааныбагандан, Кур'анга амал кылып жашабагандын айынан лаббайк Алла лаббайк, Аллахым буйругуңа баш ийебиз деп Кудайга толук моюн сунбагандын айынан, же болбосом чала молдо дин бузар дегендей, бүгүн биз чала мусулман болгондун айынан диндин керек жерин алып, керек жер, керек эмес жерин таштап, сорттоп дин кармангандын айынан бүгүн ушундай абалга келип отурабыз. Чындыгында мусулмандын мусулманга курал көтөрүүсү, мусулмандын мусулманга желкесин салуусу, же болбосом кошунанын кошунага граница кылып эшик жабуусу бул эртең кыяматта кечирилгүс күнөө. İslam tarihinde buğa çeyin Darul Harp dep mına oşol kapırlar өлkösü ve Darul İslam musulmanlar өлkösü dep ekile granisa bolat ele. Bирок бүгүн тилекке каршы мына ошол ар кимди ээрчи болтуруп биз мусулмандар ошол жашоо максатыбызды, динибизди, чыныгы мусулмандык милдетибизди, же болбосо өзүбүздүн мамлекеттүүлүгүбүздү бир толук үйрөнүп биле албаган айынан, аң сезигибиз өспөй калгандын айынан бүгүн бизди тажик кыргыз кылып, өзбек кыргыз кылып, Орта Азия башка кылып, мына мына жанакы эсирден бөлүнгөн мамлекеттерди мамлекет кылып бөлүп, бүгүн Моол жол сеники, Моол көчө сеники, Моол суу сеники, Моол жайыт сеники деп мусулманды мусулманга бөлдүрүп аткандагысы чындыгында төрөлгөндө 2 карыш жерге баткан болсок, өлгөндө мына ошол 2 метр 7 карыш жерге көмүлөт экенбиз. Бирок мына ошол убактылуу бир 60 жылдык, 70 жылдык өмүрдө кээде мына ошол мамлекет деп мекенде олтуруп, жерде олтуруп, чындыгында биздин шариятыбыз буйруган, шарият көрсөткөн нерселерге амал кылбай калган учурларыбыз, же болбосом болбосун нерсенин айынан кан төккөнгө чейин баргандыгыбыз, бул биздин сабатсыздыгыбыз, бул биздин мына ошол динибизди билбегендигибиз. Эртең кыяматта өзбеги деле, тажиги деле, кыргыздар деле барат, "Я Расулалла, мени шафаат кыл" деп. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бири-бирине каргыш айткандарга эртең кыяматта шафаат жок дейт. Бири-бирине каргыш айткандарга эртең кыяматта шафаат жок дейт. Бүгүн биз бир аз тополоңдун башкан айынан интернетте башкада бирин-бири сөгүп аткан, бирин-бири каргап аткан. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн куттуу хадистеринин биринде "Лайсал муъмин бит-та'ан ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذي." Чындыгында мусулман бирөөлөргө айып тагуучу эмес, бирөөлөрдү каргоочу эмес, бирөөлөрдү жанакындай бузукулук менен, башка менен айыптоочу эмес. Бүгүнчү ал андай экен, ал мындай экен, кээде адамдардын төшөгүнө чейин аңдап, бирөөлөрдүн бир жараткан Аллах Таала кереметтүү Кур'анда "Ва жаална лейла либаса", биз түндү кийим кылдык, ороп койдук дейт. Түн бул адамдын жеке бир муктаждыгын, эс алуусун, кумарын кандыра турган, кошунаны аңдыбай турган, аңдыса да көрүнбөй турган Аллах Таала тарабынан берилген бир чоң неемат. Бирок ошого карабастан бүгүн биз бири-бирибизди аңдып атканыбыз, башка кылып атканыбыз, камерага тартып башка чыгарып аткандыгыбыз, бул биз мусулмандарга жарашпаган сыпат. Биз мусулмандарга жарашпаган сыпат, бул пайгамбар тыйган, бири-бирин шерменде кылган, бири-бирине каргыш айткан, бирин-бирини уят кылган, чындыгында күнөө кылбаган ким? Кээде ушул нерселерди айтса, кээ бирөөлөр бул зынаны колдойбу, аракты колдойбу деген туура эмес ой кетип калбасын. Шариятыбызда зына арам, наркотик арам, арак арам, мамлекетке чыккынчылык кылган арам, бирөөдүн жеке жашоосун аңдыган арам. Керек болса шариятыбыз ушунчалык деңгээлде айтат. Эгер сенин дарбазаңды келип бирөө шыкалап карап аткан болсо, ичинен бар ошого найза сай берип көзүн оюп алсаң, казыга барып арызданганга акысы жок. Мына кээ бирөөлөр жакшы көрүп, кээ бирөөлөр жаман көрүп аткан даватчы туугандарыбыз, даватка башкага чыкканда мына ошол гашка жөнөп атканда өздөрүнүн эрежелери бар. Гаш эдебин айт деп. Мына ошондо үйрөтүп атканда эмне деп айтат? Барганда дарбазанын көрүнбөй турган жагына туруп такылдатабыз дейт. Köp kattıq emez, köp sekin emez, akırın 3 жолу takıldатабыз, жок болгон болсо, жакшы күмөн кылып, намаз окуп атат окшойт, даватка кеткен окшойт, биз сыяктуу үйүндө жок экен деп кетебиз дейт. Мына ошол айтайын дегеним, барып бирөөнүн эшигин такылдатканда, эшигинен кокус ачса ичке көрүнө турган болуп турбастан такылдатып коюп, тескери карап турушубуз керек. Кокус аял киши ачаттыр, кызы ачаттыр, жолдошум келди деп жоолугу жок чыгаттыр. Kim керек десе, кожоюн болсо, эркек киши болсо чакырып коюң дешибиз керек. Шариятыбызда мына ошентип бирөөнүн заборунан, эшигинин тешигинен аңдып аткан учурда көзүн оюп алсаң, казы сени соттогонго акысы жок. Анткени сен не үчүн менин үйдө жүргөн аялымды, кызымды карадың, же болбосом, бул
забор коргон кылганыбыз, дарбаза койгонубуз бул кийим сыяктуу эле. Бул келип бирөөдүн дарбазасын ачкан же пескоблогунан ашып караган, камера коюп кеткен. Бул ошол эмне? Жанагы юбкасын көтөргөн менен барабар. Бул шарман тилекке каршы биз бүгүн же бир мусулман болуп бир мусулманчаны билбедик, же бир капыр болуп настоящий бир капырча жашабадык. Чындыгында динди жаккан жерин аласың, астагфирулла деп кеп өзүңө жаккан жеринде. Калган жеринде я Алла эч ким жокпу деп туруп, билгениңди кылган бир өтө бир кайдыгер үммөт болдук. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям инна лана вас-саб ваш-шатм вал-фахш фил калам ва-та'n фил инсан. Чындыгында бирөөдү сөгүү, каргыш айтуу, аны бузукулук менен жамандоо бул тил менен боло турган күнөөлөргө келе турган болсо, ал эми жаракат берүү бул адамдын өзүнө болот. Кээде бомба таштаган, атып аткан, тилекке каршы кубанып атат, башка кылып атат. Кээ бирлер байрактар каякта чыгар дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн куту хадисинде ла дарара ва ла дирара. Кыска нуска, бирок бүгүн тажигида, кыргызда үлгү ала турган хадис ла дарара ва ла дирара. Зыян бербейсин, зыян бергенге да зыян бербейсин, зыян бербегенге да зыян бербейсин. Кандай гана учур болбосун, бирөөгө зыян бергенге акың жок. Сага зыян берсе дагы зыян бербе, зыян бербей тынч жашабаса дагы зыян бербе. Бүгүн тилекке каршы бири-бирине бомба аргытканына курсаң кубангандар, сүйүнгөндөр, чапак салгандарды интернеттен башкадан көрүп атабыз. Бул мусулманчылыкка жатпайт. Мына ошол интернеттен башкадан каргыш айтып аткан кыргызы болсун, өзбеги болсун, тажиги болсун, Алладан коркуңуздар. Биз бардыгыбыз ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах келменин астында бирге турган үммөтбүз. Биз бардыгыбыздын Кураныбыз бир, кыблабыз бир, пайгамбарыбыз бир, китебибиз бир, өлсөк мазарыбыз бир, бизди кабырда сурак ала турган мункар ва накир бир, бейиш тозок дагы бир.